Өкмөт башчы Улукбек Марипов IT Expo Connect Чекит KJ көргөзмөсүн видеоконференция аркылуу ачты. Санарип технологиялар, экономикалык өсүш, мамлекеттик башкаруу, кызматтардын сапаты ишкердик кылууда кеңири жайылган технология экономиканын салттуу секторуна айланып, өндүрүштүн өрүш алуусуна жол ачканы белгиленди. Заманбап санариптик инфратүзүм мамлекет менен жеке сектор ортосунда жаңы платформаны түзүүдө. Өлкө жетекчилиги тарабынан орто жана ири багыттагы стратегиялык документтерди кабыл алууда бул тармак приоритеттүү орун ээлейт. Биздин жогорку технологиялар паркы жаш ишкерлер үчүн мыкты платформа. Google, Oracle, Amazon, Cybertech, Twitter сыяктуу эл аралык ири корпорацияларда программалык камсыздоо жаатында иштеген улан кыздардын ийгилиги кубандырат, деди өкмөт башчы. Жогорку технологиялар паркынын резиденттери 15 жыл салык камсыздандыруу төлөмдөрүнөн бошотулган. Бүгүнкү күндө аталган парк дүйнөнүн 30 мамлекетине түрдүү кызматтарды экспорттойт. Иш-чаранын башкы максаты конкреттүү жыйынтыкка жетишип, IT секторуна эл аралык ири компаниялардын көңүлүн буруу, чет элдик компаниялар менен пайдалуу келишимдерге жетишүү болду. Эскерте кетсек, дүйнө бурчунан чогулган алдыңкы ишкерлер, консультанттар, IT индустрия аясында мыкты делген эксперттердин катышуусундагы иш-чара Кыргызстанда алгачкы жолу уюштурулду. Как глава правительства Кыргызской Республики призываю. Учурдан пайдаланып, өкмөт башчы катары эл аралык компанияларды Кыргызстандын IT тармагына инвестиция салууга чакырам. Өз кезегинде кыргыз өкмөтү тиешелүү кызматташууну камсыздайт. Санариптештирүү президенттин жеке көзөмөлүндө турат.